Таджикистан менен маанилүү протоколго кол коюлду. Кыргызстан менен Таджикистан эки өлкөнүн бардык чек ара маселелерине чекит коюуга негиз болчу протоколго кол коюшту. Бул тууралуу КР делегациясынын башчысы Камчыбек Ташиев билдирди. Кеп номер 44-чү протокол жөнүндө болууда. Ал эми тажик тараптын делегация башчысы Саймумин Етимов документ эки мамлекеттин президентинин эрки менен ишке ашканын белгиледи.